Ассалам алейкум, урматтуу биздин Талас областынын жана Талас шаарынын жергиликтүү тургундары! Бүгүнкү бизге сатыкка чыгып жаткан бизнес объект Чыңгыз Айтматов көчөсү, Токтогул менен кезилишкен жерден Канат СТОнун бет маңдайы, туугандар. Көңүл бурабыз, туугандар. Бул жер документтери менен толук түрдө бүт багытка ачылган даяр бизнес, туугандар. Назначениясы документ боюнча ашкана, СТО, автомойка жана башка бизнестеги багыттардын баардыгына тиешелүү, туугандар. Мына, бисмиллахи рахмани рахим, ачып тааныштырабыз. Биринчи кабат, туугандар. Менимче, бул биринчи кабат салон красотыга ылайыкталса керек, себеби ички жазалгаларын карасак, дубалда сантехникалык түтүктөр бүт баардык орду менен даярдалган экен, туугандар. Азыр мен сиздерге анын баарын көрсөтүп берем. Суунун баардыгы келген экен бул жерде. Мына, өзүңүздөр көрүп аткандай, пластиктен бүт баардыгы даяр. Бул жерди ижарага деле берсеңиздер болот, ар кандай фирмаларга берсеңиздер болот же дүкөн кылсаңыздар болот. Бул жагынан чыккандан кийин сол капталында, туугандар, чакан бир бөлүмү бар экен. Тилекке каршы, ключ жок экен, ошондуктан сиздерге ичин ачып көрсөтүп бере албадым, туугандар. Анда эмесе ичине киребиз, туугандар. Ичине киргенде ушундай кенен двор. Бул объект өзү эки кабаттуу экен. Жалпы квадраты бул объекттин биринчи, экинчи этажы 120 квадратный метр болуп калат экен, туугандар. Бул участоктун сотиги 8 сотик, туугандар. Круговой бүт баардыгы курчалган. Өзүңүздөр көрүп аткандай, үч яма бар. Андан бери караганда төрт бокс бар, автомойкага даяр төрт бокс автомойкасы менен. Бул жерде только иштетиш керек, туугандар. Алып, бүт баардыгы даяр, документтери да даяр, бүт баардыгы. Эч жака чуркубайсыздар, даяр сатып аласыздар дагы, ишке киргизе берсеңиздер болот. Төрүн караңыздар, яманын төрүнүн оң капталында атайын ушул жерде ишкерлерге, иштеп жаткан иштөөчүлөргө жатаканалары бар, бөлмөсү бар. Мына, өзүңүздөргө көрсөтүп берейин чоңойтуп. Тетиги үч яманын оң капталындагы ал комната. Аңгыча бул жер, туугандар, ичи душ, туалет, иштөөчүлөргө толук кандуу бүт шарттар түзүлгөн, туугандар, бул жерде. Анда эмесе сиздерге биринчи кабатты көрсөтөлү, туугандар. Биринчи кабаттан ушул жерден киргенде бул жерде да мурун бар болгон экен, туугандар, мурун иштеткен экен бул жерди. Мына, бул жерде ошо көрүнүп турат барчик болуп турганы. Бул жер дагы өзү келечекте бул бизнес бир помещение болот экен да, туугандар. Анда эмесе, туугандар, азыр экинчи кабатын көрсөтүп берем мен сиздерге. Экинчи кабатка чыгабыз азыр, туугандар, кудай буюрса. Экинчи кабатка чыкканда ушундай балкону бар экен. Балконунан видти көрүп атасыздар, туугандар, аябай кенен. Бисмилла, биягына киребиз. Бул жагына киргенде да бул жагы да өзүнчө офис экен, туугандар. Бул офис өзү ичи аябай жакшы ремонт болгон экен, евро ремонт болгон экен. Бул жерден кайра эле чыккандан кийин сол жак бетте эң чоң зал бар экен. Бул зал жалпы квадраты 40 квадрат чыгат экен. Өтө кенен, туугандар, ички жазалгалары менен. Баасына көңүл бурабыз, туугандар. Баасы 70 000 доллар АКШ сурап жатышат. Кеми бар дешип атат. Сөзсүз түрдө келип көрүңүздөр. Төмөнкү номерлерди калтырабыз. Төмөнкү номерлер менен байланышып, кабарлашып, баасын келишип алсаңыздар болот, туугандар. Мына, айнектен Чыңгыз Айтматов көчөсү. Сөзсүз түрдө бул видео менен бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Комментарий жазып, лайк басып, жакын кишилериңиздер менен бөлүшүп коюңуздар. Балким, издеп таппай жаткан бир кардарга сиздердин жардамыңыздар тийип кетиши мүмкүн. Чоң рахмат.